Бала үчүн бала биздин колубузда аманат. Балаңбы, кызыңбы биздин колубузда аманат. Биз ата-энелер бала чакабыз үчүн кылына турган милдеттерибиз бар. Эң биринчи биздин милдет ата-эне бала чака үчүн дайыма дуа кылыш керек. Куранды карасаңыздар, Куранда пайгамбарлар бир топ жерде дуа кылган. Ибрахим пайгамбардын дуасы бар. Башка пайгамбарлардын дуалары бар. Бүт бар эй Алла. Робби хабли зурриятан тайиба. Эй Аллахым, бизге зуррия бер, укум тукум бер. Бура укум тукум болгондо дагы жөн эле укум тукум эмес. Биздин укум тукумубуз улай турган балдарды такуа балдардан бер. Робби хабли зурриятан тайиба деп пайгамбарлар дуа кылган. Ошондуктан ата-эненин милдети баласынын каршысында биринчи милдети бала чакасы үчүн чын жүрөгү менен астейдил бала чакасы үчүн дуа кылыш керек. Бизде ушунчалык деңгээлде эгерде сен өзүң кудай менен ишиң жок болсо, өзүң кудайды ойлобосоң, беш убак намаз окубасаң, 30 күндүк орозо тутпасаң, деги эле мусулманчылыкка бир ийилип койбосоң, кимде ким кудайга бир ыклас менен дуа кылбаса Алланын ачуусу келет экен. Бул эмне мага муктаж эмесби? Биз ар бир көз ирмемде, ар бир минутта, ар бир секундта кудайга муктажбыз. 30 секунд кислородду бууп койсун Алла Таала. Көзүбүз чанагынан чыгып кете жаздайт. Демек биз ар бир көз ирмемде, ар бир мүнөт, ар бир секундтарда кудайга муктаж болгондон кийин эмне үчүн кудайга биз өзүбүздүн мунажатыбызды айтып, огош бетер кудайга муктаждыгыбызды айтпайбыз? Ошонун катарында ата-эне өзүнүн баласына дуа кылып, баласы үчүн кудайдан тилеп дуа кылуусу бул милдет.